Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, санепкер балбандар! Бул чыгарылышта ноокаттын Насиридин Исанов айылдык аймагындагы Чештөөдөбүз. Чештөөдөн, достор, бүгүнкү чыгарылышта сабийдин аттарын кайрадан тартып көрсөтүүнү баштайбыз. Алдыңыздардағы айтымына караганда, улагы таамай кара кашканын сиздерге бир толугураак маалымат жеткизебиз. Асамидин, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, жакшы, өзүң жакшы. Тынчсыңбы? Тынч, Кудайга шүгүр. Аттын бир курчу чыгат окшойт, а? Карабайырдын өртү келди, ака. Карабайырдын өртү. Зор келди, ака. Мунун жашы тууралуу айтып бер, Асамидин. Жашы 7 жашар, ака. 7 жашар. 7 жашар. Төрт асы, а? Төрт асы. Төрт асы. 60ка жакын бою. 1.60ка жакын. 55тин үстү. Бирок көшмарат экен да негизи. Көшмар, ака. Көшмарат экен. Мүчөлөрүн бири алың, ака. Мүчөлөрүн бир бастыра бер, бирин бастыра бер, а. Ака, бул бир дыйкандан келди. Дыйкандан келди. Дыйкандан келди. Булагы өтө ишеничтүү. Мындай кол болот экен да, бир кол минилген, а? Бир кол, ака. Бир хозяин. Бир хозяин. Ооба. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу, жеп ичиш, ака. В общем, комбайн экен жеп ичиши. Мына. Дыйканда туруп, ака, жемди кыйратып жиберди. Алике, базар көрүп, колдон колго өткөн ат эмес, а? Жок. Ушу бир хозяинден алдым. Бир хозяин. Ооба. Аттын сынын караң, ака. Сыны, көштүүлүгү. Айныган пайныган ат эмес, ака, таптаза. Бул азыр көктө экен эле десеңиз, бизге келип курукка өттү эми. Курукка өтүп баштады. Төрт казыгында айып жокпу? Азырында в общем айып жок, таптаза. Жакындан бир көрсөтөм, мына. Мына, достор, ат. Биз келгенден бери ат тынбай атат, өз көрдүңүздөр. Уже Аны тердебесин, ака, суу чачып койду. Мына, суу чачылат азыр эми. Азыктар жакындан, ака. Мына, көкүрөк башын, төрт казыгында айып жок, а? Жок. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу өтө жакшы. Мүнөзүчү, мүнөзү? Мүнөзү жоош, ака, бул. Жоош, а? Атты көрүңүздөр. Тамырлары чыгып, баягы пышкан ат да. Повороттарын бир бурап койчу жерде. Эки жакка караң. Жаным. Бери кайтара бер, а. Экинчи ат, ака, домкратта. Домкраттын атыбы? Домкраттын. Өзүн өзү эм иштейт. Теке улактын аты деген өзү негизи, а? Кулакты тытып таштайт, ака. Таштайт. Тытып таштайт. Беш бешке чабылган, чабылган эмеспи? Беш бешке чабылган эмес, аламанда жүргөн. Караң, жаныбар. Көчторуңуздар да жакшы. Болду, болду, болду. Шаң кетти, абач. Болду. Аба, шаң кетти. Кайман аты кандай экен эми? Буга коюлса керек. Кайман аты Максимус. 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 Максимус алдыңыздарда. Мүнөзү жоош, ден соолугу жакшы, а? Мүнөзү жоош, ден соолугуна жооп. Жеп ичиши жакшы, а? Жебиш так шүкүр. Секе бастырем, өз хотунда бастыр. Иште бастырып коеюн, болду. Өз хотунда бастыралы. Максимус, Максимус деле кандай эле? Максимус. Максимустун эми баасын айтабыз. Баасына алганыма карап, ака. Тута турган кылып коем. Нарак берак кылбайм. 3000 долларга коем. 3000 доллар. 3000 доллар. Кеми бар, а? Кеми бар. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор. Көкүрөктөрүнө. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Анан Асамидинде доставка, жеткирип берүү, өткөрүп берүү жолдору да каралат. Асамидин. Мына. Мына, достор. Асамидин, соодаңды берсин, укам. Рахмат, ака. Ат алам деген адам келсин. Достор, көрүшүңүзгө чейин аман туруңуздар. Акырында бир кое берем, Мухидин ылдый карап.